Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн Ринга Гейм деген оюндабыз, достор. Телефондон эле оюн ойноп акча тапса болот деген оюндардын бири мынакей. Авиатор оюнун ойнойм, достор. 500 сом бар азыр менде баланста. Оюнга киребиз. Азыр интернет бир аз. Мына, оюнга киргенден кийин муну басып туруп чоңойтуп алабыз экранды. Экранды чоңойтуп алабыз. Мынакей, ачылды, достор. Мына, бул жакта 500 сом баланс турат. Бул жакта, мынакей, өзгөртсөк болот. Мынакей, азыр биз 100, 200 сом, 100 сом, 300 сом менен баштайбыз. Азыр мына 7ге чейин учуп кетти, достор. 8ге чейин, 10го, 10дон учуп кетти. Мына, коебуз 200 сом, 300 сом койдук эки жактан. Азыр могу самолет учканда акчаңар көтөрүлөт, достор. Мына, 200 сом койгонбуз, 250 болуп калды. Мына, учуп кетти, жетишпей калдык. Дагы бир жолу коюп көрөлү. Мына, 100 сом коеюн мен азыр. 300 сомубузду утулуп калдык да биз. Так, 200 болгондо алып койсомбу деп атам. Уча берсин. Мына, 300 сом болду, достор. Мына, 316 сом алып койдум, мынакей. Эми келгиле, мындай кылабыз, мынакей. Общий балансыбызды коебуз, мына. 300 сом, 100 сом койдум астына. Так, кетти, учуп баратат. Так, бул жак 500 болгондо алып койдум, достор. Мына, уже биз өзүбүз плюстабыз азыр. Дагы уча берсин, могу 300 болгондо алып коеюн. Так, алып коеюн, достор. Мына, көзүңөр көргөндөй, достор. Азыр албай койсок дагы акчабыз көтөрүлө бермек, бирок бул качан учуп кетет, бул белгисиз. 866 сомубуз болуп калды биздин, 500 сом менен баштаганбыз. Мына, азыр 300 сом коюп, моуну албай койгондо 3000 сом болуп калмак экен, мына. 3500 сом болуп калмак. Уже мына 6000 сом болуп калмак экен. Мына, 6000 сом болмок да, 20 икска чейин чыдап койгонубуздачы. Мына, учуп кетти. Азыр 100 сом коюп дагы бир жолу көрсөтөйүн. Мына, 100 сом коюп атабыз, балансыбыздан 100 сом алынды. Мына, резко учуп кетти, мындай случайлар да болот. Мынакей, дагы бир жолу коебуз. 300 сом, 400 сом коюлуп атат. Мына, алып кое берейин, учуп кетпесин. Мына, 100 сом койгонбуз, 200 сом болуп калды. Мына, 200 сомду алып кетебиз. Мына, достор, көрдүңөрбү, 962 сом болуп калды, достор. Ушул оюнду ойнойм дегендер, достор, толук маалыматты мен астында описанияга калтырам, оюнга кошулгула, достор.